Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр жана кыргыз элим! Мындай бышман насосу сынып калып, күзүндө тиги суусун төгөм деп унутуп коюптум. Сынгандан да жаман, страшный сынган да. Мэринен жарака кеткен, тиягы кеткен, монун баары кеткен. Ну, короче, круговой кетти да, как обычно сынгандай эле. Могу круговой сынды, биягына чейин сынды, могу биягы, могу, короче, отдельный мыяка түштү, тигинси отдельный тияка айрылып кетти да. Бүттү, жасалбайт го дедим эле, жаңысын алыш керек го. Эми мунусу сынып кетсе мейли дейт элем, крышкасычы. Бул мыяка чейин сынды да, могунун баары, карабайсыңар. Анан мунун баарын эме менен варить этип чыкпадымбы, контактный сваркам бар. Беркиндей сварка менен варить эткенде болбойт экен да. Менин дагы бир насосум бар болчу, варить этип көргөм, варить этилбей койгон да. А бирок контактный сварка менен варить этсең болот экен да. Баарын варить этип чыктым. Мындан да суу тамып атат шлангиден. Анан баарын варить этип чыгып туруп, могу болсо кара эмне десеңер, бул автомат машиненин лобовойун, машиненин лобовоюн койгондо ушул герметик менен коюшат да, кара герметик. Мен муну өзүм колдонуп жүрөм майда чүйдөгөчү. Бүт варить этип чыктым, могунун баарын варить этип туруп, шлифовать этип туруп аккуратно, анан акыры могу менен жагып койгом. Кечээ күнү, бүгүн иштетип көрдүм, конкретный соруп атат, иштеп атат, туугандар. Муну мен эмне айтаарым дедим, туугандар. Муну көбү мен базардан байкайм, жапжаңы моторлорун сындырып алып эле ыргытып салгандар көп болуп атат да. Жасасаңар болот экен, туугандар, бирок сварка керек экен да. Сварка керек болгондо эме сварка керек экен, контактный сварка керек да, ошо менен варить этсеңер болот экен да. А мындай сварка болсо, туугандар, аны менен варить эте албайсыңар, мындай сварка болбойт. Мен аны менен уже варить этип көргөм да, туугандар. Собственно, четкий иштеп атат, туугандар. Жаңы эле коюп иштеттим, текшердим, четкий иштеп атат да. СТО ПСТОго барсаңар, азыр көбүнесе ошондой эмелер контактный сварка колдонуп калышпадыбы. Стар Толчокко барсаңар да, мен өзүм Кара Балтада жашайм. Кара Балтага кимге моундай варить этип бер десеңер, варить этип берем. Номеримди айтып кетсем, 703 90 95 30. Мен өзүм Полтавкада жашайм. Кылып бер десеңер, полный варить этип, монтип жасап берем. Суу аккан жок, эчтеке аккан жок, соруп атат. Бул бир жери тешик калып калсачы, сорбой калса, баягы сорбой калат да. Тешик калган жок, четкий иштеп атат. Ошол, туугандар, баарыңарга салам алейкум, көргөнүңөргө рахмат.